один из первых моих указов на посту президента Кыргызской Республики был направлен на усиление защиты собственности предпринимателей и инвесторов. Он приводил несколько человек для разбора. Одного из них он привел, пытался 5% им передать, и я понял, что уже окончательно понял, что это террористический захват. За одно заседание лишить нас 75%, то есть 30 лет моего вложенного труда. Мен чатакташкан кишти мен Кыргызстанды душманы деп атайт. Ушундай өндүрүштү токтотуп коюш бул чыккынчылыкка барабар да. Экономика өргөсүр алабы же кайрадан тээ ошол 90-жы жылдардагы күч үстөмдүк кылган заманга кайтабы? Ири ишкананы басып алууну көздөгөн басмачылар кимдер? Тээ 90-жы жылдардагы рейдердик басып алуу кайрадан кайтып келдиби? Баарын башынан куруп, ири өнөр жай гигантына айландырган ишкананын ээсин кимдер тонуп жатат? Ишкана курулгандан 10 жылдан соң гана кошулуп, компанияда 25% гана үлүшү бар адам көнүмүш көрүнүшкө айланган каралар же качоктор эмес. Сот кызматкерлери менен биргеликте компанияны толук тонуп жатканы кызык. Болбосо мамлекет башчысы инвестор жана өндүрүүчүлөрдү ар тараптуу коргоо талабын койбоду беле? İşkerlerge, investorlarga, jana turistlerge hiç kaçan toskoğulduklar bolbosun. Basmaçılık жол менен барандуу өнөр жайды тартып алган О порталдуу окуяны баяндайбыз. Тогуз 95-чи жылы кыргызстандык бизнесмен Ахмет Билалы Жамал Генчем аттуу түрк инвестор менен биргеликте жылытуу шаймандарын өндүрүүчү ишкана ачып, аны Тансу аташат. Алгачалар Түркиядан Кыргызстанга товар алдырган. Улам бизнес ийгиликтүү өнүгүп, 1997-чи жылы үйлөрдү жылытуу үчүн шаймандарды Германиядан ташый башташкан. Я начал думать о том, что башында сырттан жылытуучу шайман ташып жүргөндө, кийин Кыргызстан өзү дал ушундай өндүрүштөрдү чыгарат. Кыргызстанда мындай заводту мен ачам деген максат койгом. Производство в Кыргызстане. Башында анча чоң эмес ресурс менен ачып, улам кеңейип отуруп, жеке аракети менен жаңы технологиялар менен толуктай алган. 30 жылда кичинекей ишкана КМШ өлкөлөрүнө кулачын жайган ири гигантка айланган. Европалык конструкциядагы буу түтүктүү жана жылытуу шаймандарын өндүрүүчү катары Тансу жалпыга жакшы таанымал. Начал выпускать промышленные. Бул кыялым эле. Ал үчүн көп тоскоолдуктардан өттүм. Өндүрүштө айтылуу Фокин Юрий Александрович өңдүү советтик окумуштуулар иштеди. Германия, Италиядан профессорлор келди. Биздин кызматкерлерди Түркияга жаңы технологияларды өздөштүрүү үчүн жөнөттүм. Бизден чыккан товардын биринчи парчасын Новосибирскке саттык. Бүгүнкү күндө Санкт-Петербургтан Камчаткага чейин өнөр жайлардын бир тобунда Made in Кыргызстан деп биздин жылытуу казандарыбыз турат. Катлы Made in Кыргызстан. Азыр Тансу сапаттын жана ишенимдин символу. Чет мамлекеттердеги ири уюмдарга экспорттоочу. Товарлардын 95% чет өлкөлөргө экспортолот. Бүгүнкү күндө Тансу менен тең тайлаш алган, ага атаандаш боло турган ишкана бүтүн КМШ боюнча жок эсе. Сапат жагынан Россия, Казакстан өңдүү өлкөлөрдүн өндүрүүчүлөрү да аша албайт. Атаандашы Европа заводдору Bosch жана Wiessmann жана башка Түркия, Италия мамлекеттериндеги айрым фирмалар. Азыр деген сенсация болчу да, биз Россияга мына жазып алган 20 тонналык өндүрүш болгон буу казанды биз жазып атабыз. Бул мындай чыккан сенсация. Мындай котелду Россия жаза албайт. Биз жазып атабыз. Тансунун өндүрүшүн колдонгон гигант заводдордун тизмеси таң калдырат. Карлсберг Өзбекстан мамлекетинде, Coca-Cola Өзбекстандагы, Шымкенттеги май чыгаруучу комбинат, Новосибирсктеги картон кагазын чыгаруучу заводу, Кыргызстандагы эң ирелген ишканалардын бири Шоро, ошондой эле Казакстандагы Кублей. Я участвовал на всех международных. Бул талыкпас эмгектин жыйынтыгы. Эч бир көйгөйгө карабастан дагы эл аралык көргөзмө, ярмарканы калтырган жокмун. Азыр Кыргызстандан чыгарылган Тансу дүйнөдө таанымал брендтердин бири. Кыргызстан тоже может делать.
2004 жылы заводто Тахиров Закери аттуу инсан Ахмет Билалдын жогорку окуу жайдан берке таанышы пайда болот. Ахмет Билал продукцияны эл аралык рынокто жылдыруу жана өндүрүш процесстерин өркүндөтүү менен алектенген. Тахиров Закериянын милдети өз кезегинде комбинатты материалдар менен камсыз кылуу эле. Ал эми Махмут Билал заводтогу бардык өндүрүштүк процесстерди уюштурган. 2004 жылга чейин 3 негизги катышуучунун ортосундагы мамиле ийгиликтүү өнүгүп, өндүрүш өз жолунда эле. Эч нерседен камсанабаган, кесиптештерине ишенген Ахмет Билал үлүштөрдү бөлүштүрүүнү чечет. Мына ушундай жол менен Тахиров Закерия тансуу жычкасынын 25%, Махмут Билал 20%, ал эми Ахмет Билал өзү эң чоң 55%дык үлүшкө ээ болот. Видно этого человека. Тахиров тынч, башында олку-солку окуялар деле болгон эмес. Балким кийин завод өнүккөн сайын көрө албастык көңүлдүү сапаттар өөрчү баштады окшойт. Ахмет Билалдын эскерүүсүндө Тахиров 2020 жылы кабинетине келип, түшүнүксүз, эч кандай жумушка тиешеси жок кептерди козгогон. С моими друзьями плохо обходишься. Капыстан анын досторуна терс мамиле кылаарымды, баарына жооп берер күн келерин айтып баштады. Азыр бул жака бир адамдар келип мени менен маселе чечерин айтты. Мен анын бул сөздөрүнө, риторикасына жана айткан тонуна, жүрүмүнө аябай таң калдым. Ага эмне болгонун чыны менен дароо аңдап түшүнө алган жокмун. Бул фактыны биздин эки кызматкер документалдуу түрдө каттаган. Бул өңдөө чуулар кийинде уланды. Ири бизнесмендердин туугандарын, тааныш билиштерин ээрчитип келип, өзүнүн үлүшүн аларга берип, анан алар мени менен маселе чечерин айтып коркутуп жатты. Ошондо гана рейдерлик аракети башталганын түшүндүм. Ахмет Билал ал учурда үй бүлөсүнө жана жакындарына коркутуулар болгонуна карабастан, укук коргоо органдарына кайрылган эмес. Бизнести сактап калуу үчүн Ахмет Билал активдердин абалын карап баштады. Тахиров Закерия катышкан жетекчилерден жалпы чогулушунда аянты 180 квадрат метр болгон имаратты сатуу чечими кабыл алынган. Аны сатуу мыйзамдын бардык талаптарына ылайык өткөн. Бул компания мага жана менин туугандарыма таандык. Менин компаниям, менин заводум. Эмнеге мен аны башка чогулчун адамдарга жазышым керек? Бардык келишимдер, сатуулар акционерлердин жалпы чогулушунда чечилген. Керектүү мыйзамдуу талаптар аткарылган. Активдердин бир бөлүгү жаңы компанияга өткөнүн билген Тахиров Закерия сотко кайрылган. Анын пикиринде кеңсенин жана бир нече унаалардын сатылуусу компанияга ири зыян алып келген. Ага байланыштуу ал соттон Ахмет Билал менен анын бир тууганынан компаниянын 75% үлүшүн тартып алууну талап кылган. Ахмет Билал алгач кыргыз фемидасы өнөр жайды негиздөөчүсүн тартып алмак беле деп олутту ойлонгон деле эмес. Кыргыз соту колунда 25% гана үлүшү бар адамга ири ишкананы тоноого жардам берет деп ким ойлоптур? Ленин райондук соту, кийин Бишкек, соңунда дал ушул жогорку сот Ахмет Билал менен Махмут Билалды ишканага келтирген зыяны үчүн тансуунун негиздөөчүлөрүн тизмесинен чыгарып салган. Анын үстүнө Ленин райондук сотунун өкүмүн алган Тахиров Закерия чечимдин мыйзамдуу күчүнө киришин күтпөстөн, кандайдыр бир жол менен мыйзамдуу мөөнөтүнөн мурда ишкананы өзүнө каттатып алган. Ленин райондук сотунун ОДОНО катасы бул чечимдин бир күн мурда мыйзамдуу күчүнө киришине чейин басылган мөөрү болгон. За одно заседание лишить нас. Биз таң бербей калдык. Сот Калыбеков Урмат бир отурумда компаниянын 75%ын 25%га гана үлүшү бар адамга берип салды. Ага себеп катары офисти 2-3 эсе арзан саткансыңар деп кине койду. Бул биздин жеке компания. Кайсы баага сатабыз ал биздин ички ишибиз болуп эсептелет. Жылына 20-30 келишимдер түзүлөт. Бир келишимдин негизинде компанияга канча зыян келтирилгенин кантип аныктай алышат? 30 жылдык эмгек бир соттун чечими менен чийилди. Соттун чечими коллективде кыжырдануну жана нааразылыкты пайда кылды. Көптөгөн жумушчулар муну менчик укугун жана адилеттүүлүктү бузуу катары кабыл алышкан. Алар рахметсиз завод жок болоорун айтышат. Анткени ал гана бардык өндүрүштүк циклдердин өзгөчөлүктөрүн, финансылык башкарууну билет. Эгерде Ахмет Билал жумуштан рейдерлик жол менен четтетилсе, анда завод бөлүк-бөлүккө сатылып кетиши ыктымал. Балким бул рейдерлердин эң негизги максаты. Предприятие жакшы, жумушубуз жакшы. Экспортко иштейбиз, анан ушул могу чыр чатак чыкканда мен ушул жанагы биз менен чатакташкан кишини мен Кыргызстандын душманы деп атайт элем. Себеп дегенде ушундай өндүрүштү токтотуп коюш бул
çıkkınçılıkка барабарды. Bunu men prezidentke, ушу депутаттарга кайрылат элем да. Ушул заводту Садыр Нургожоевич, ушул заводту бизге ошо Кыргызстанга сактап калууга жардам бериңиз. Себеп дегенде бул кыргыз элинин намысы. Бул биз Россия чыгара албаган котёрлорду биз чыгарып атабыз. Элестетиңиз? Россия мындай котёрлорду чыгара албайт экен. Биз чыгарып атабыз. Экспортко иштеп атабыз. Коллектив жакшы. Мындайды только колдош керек да. Ошондой эле заводтун жамааты Тахиров Закириянын башкаруусунун астында баары иш таштап, ишмердүүлүгүн токтотоорун билдиришти. Все договора, все вот эти. Заводтун жалпы ишмердүүлүгүн Ахмет Билал камсыздайт. Ички жана сырткы мамилелер, маселелер баары анын жоопкерчилигинде. Ал эми Тахиров болсо жөн гана товар ташуучу болуп иштеген. Ахмет Билалсыз заводту элестете албайм. Коллектив Тахиров Закирияны жетекчи катары кабылдабайт. Эмнеге билесиз? Бул оор индустрия. Тахировтун боло берет деген принциби менен өндүрүштө өзгөчө кырдаал башталат. Андан кийин ишенимдүү имиджибизди жоготуп, завод талкаланып жок болот. Соттун мындай чечимине юристтер да таң. Фактически исключают. Экономисттердин баалоочулардын олуттуу жана анча чоң эмес зыяндын эмнеге экендигин тааныктай алган адамдардын функцияларын алып, кыймылсыз мүлктү же автоунааны сатуу олуттуу зыян деп чечишкен. Ошонун негизинде ал Ахмет Билалды компаниянын 75% үлүшүнөн ажыратып, 25%га гана ээ болгон адамдын пайдасына карата чечим чыгарып берген. Биз инвестициялык климатты ушинтип бузуп жатабыз. Мы нарушим тот инвестиционный климат. Акыйкаттык акырында мыйзамдуу жолго келе баштады. Жакында эле Кыргыз Республикасынын жогорку соту Закирия Тахировду Тансунун директору кылып каттоо чечимин жокко чыгарган. Ага карата Ички иштер министрлиги кылмыш ишин козгоду. Ахмет Билал мыйзамдын үстөмдүгү орноп, 30 жылдан бери куруп жаткан объектилерине болгон укуктар кайтарылып берилерине ишенет. Наш уважаемый президент Садыр Жапаров. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн өнүгүүсү, инвестор тартуу жана өндүрүштү өркүндөтүү үчүн күнү-түнү иштейт. Бардык укук коргоо органдарына инвестиция жана жеке менчикти коргоо боюнча тапшырма берген. Бирок соттор баарын тетир кылып жатышат. Рейдерлик басып алууну мыйзамдаштырып, менин заводумдан кол жуудуруп жатышат. Мен президент Садыр Жапаровго, УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиевке бул ишти жеке көзөмөлдөрүнө алып, акыйкат жыйынтык чыгарууга жардам берүүсүн суранып кайрылам. Просто чтоб разобрались в этом. Тансунун жалпы жамааты рейдерлик заводтун эле эмес, Кыргызстандын кызыкчылыктарына чыккынчылык катары кабылданат деп айтышууда. Алар дагы бул ишке көзөмөл кылып, акыйкат чечимге көмөктөшүү үчүн президентке кайрылышат. Өндүрүш тармагында ал таптакыр жок киши экен да, ал өндүрүштү түшүнбөйт экен. Анан түшүнбөгөн деген эмне кылат? Бияка эметипчи. Ахмет Билал мырза мына ошол өндүрүштү билип, бизди көтөрүп, бизди заводду көтөрүп атат. А тиги киши келип алып эле баягы өзүнүн акчасын алып эле анан кетет экен болду. Мындай өндүрүштү түшүнбөйт экен ал. А эмне кылат анан өндүрүштү түшүнбөсө? Анын максаты ушул заводду токтотуш керек. Ушул баягы баарын чачыратып, коллективди жумушсуз калтырып, заводду баягы бөлүп-бөлүп сатыш керек, жок кылыш керек. Кыргызстанда ансыз деле өндүрүш жок. Биз ансыз деле азыр мына жаңыдан өндүрүштөр башталып келдет. Эми ошон үчүн бул кишиники туура эмес. Тансу өнөр жайы жашоо жана өнүгүү укугу үчүн күрөшүн улантат. Бул мамлекет жалпы коомчулук үчүн чоң чакырык. Анын жыйынтыгы Кыргызстандагы сот системасынын күчтүүлүгүн, көз карандысыздыгын, адилеттүүлүккө болгон аракетин сынайт. Бул ишкананын тагдыры өлкөдө өндүрүш өнүгөбү, инвесторлор келеби, экономика өргөсүр алабы же кайрадан тээ ошол 90-жылдардагы күч үстөмдүк кылган заманга кайтабы, баарын аныктайт.